Ислам шарияты боюнча кыздар канча жашта турмушка чыгыш керек? Караңыз, шарият боюнча балагатка толуп, акыл эси баардыгы, турмуш куруп келе ала турганга ишеничтүү күч барбы, чыкса боло берет. Бирок бүгүнкү күндө азыркы кыздар, мисалы, турмуш куруп кеткенге бери эле где-то бир 18 жаш эң нормальный жаш го дейм. Мамлекеттин мыйзамы дагы бар, 18 жаштан кийин мейли, көпкө чейин кармабай, 18, 19, 20, ушул жаштарда чыкса жакшы. Күйгүзүлгөн чачка даарат, гусул өтөбү? Кандай күйгүзүлгөн чач? Күйгүзөбү чачты? Азыр могу чач алганда күйгүзүп алып атышат го, ошону айтып атса керек. Жок, буну химия. Мындай караңыздар, буга лак пак коебу, койбойбу? Андай эме, анда эчтеке болот, өтө берет анда. Өтө берет анда. Боек кылып туруп, анан кийин өрттөп туруп нерсе кылып коет да мына сыртынанчы. Жок, эгерде, караңыздар, башка химия менен, мисалы, боелуп, чачтыдан суу өтпөй кала турган болсо, анда гусул даарат өтпөйт.